Здравствуйте, уважаемые друзья! Меня зовут Пахрдинов Уларбек Бейшенбекович. Я являюсь генеральным директором строительной компании ADEX International. В данный момент мы находимся в селе Новопавловка, возле Бишкека. Здесь мы строим двухэтажный дом, 164 квадратных метров. Чтобы дом дошел до данного уровня, нам понадобилось около 20 дней. 10 дней мы заливали фундамент и 10 дней поднимали 2 этажа стен. Сейчас ребята начали строительство, работу по закрытию кровли. Если вы досмотрите данное видео, вы можете увидеть, как запланирован дом. Мы поднялись на крыльцо. Крыльцо небольшое. Здесь он будет закрыт отдельной крышей. И с крыльца можно зайти в сам дом. Мы заходим в дом. И в доме нас встречает маленький тамбур. Здесь будет электрощит. Здесь будут шкафчики для того, чтобы поставить обувь или же верхнюю одежду. А также тамбур исполняет функцию боксовой зоны, чтобы холодный воздух оставался здесь. И в доме не было энергопотери. С тамбура мы заходим в сам дом. Здесь уже коридор большой. С коридора можно зайти куда угодно. В кухню, в зал, в спальню, на второй этаж или же в санузел. Если мы зайдем с вами на кухню, здесь у нас кухня. Можете видеть большое панорамное окно и отдельный выход с кухни, чтобы было удобно заходить в старый дом. Теперь каждый кыргыз и, наверное, кыргызстанец, я бы сказал, да, любит встречать гостей, поэтому в каждом доме должна быть большая добротная комната для гостей. Вот эта комната будет для гостей. Данный дом нам заказал Улан-Байке, он строит этот дом для своего отца, поэтому мы им предусмотрели, чтобы они не поднимались на второй этаж, и на первом этаже есть отдельная спальная комната для родителей. И в первом этаже тоже есть санузел. Вот он, в принципе, большой санузел. Здесь не видно, потому что темно, так как когда мы проектировали дом, клиент, отец Улан-Байке, захотел, чтобы у него не было окон, поэтому уже стены были постовлены. Да? Но после того, как уже стены поставлены, Байке понял, что по-любому нужно окно, и пришлось обратно его здесь делать постфактум. Поэтому мы советуем во время проектирования дома очень тщательно подходить к этому вопросу и детально обсудить эти моменты с архитектором и слушать его советы. И после этого только решать окончательный проект дома. Сейчас мы вам покажем уже второй этаж. Вот мы с вами поднялись на второй этаж дома. Здесь будет лестничная площадка. Из лестничной площадки мы приходим в холл или же в коридор. Да? Из коридора нас сразу же встречает с правой стороны второй санузел на втором этаже. Здесь вы можете видеть большой такой санузел. И в первом этаже очень большой санузел. Получается, в этом доме 2 санузла. И сразу же за санузлом здесь имеется балкон. Можно сделать его открытый балкон, можно сделать его закрытый балкон, или же второй гардероб, или использовать как оранжерея, где можно выращивать цветы. Здесь у нас имеется еще одна спальная комната, первая большая спальная комната. Здесь непосредственно работы ведутся, крышу мы начали. Еще раз напоминаем, что мы этот дом до данного уровня довели в течение 20 дней. Это я с запасом говорю. Здесь у нас есть еще гардероб. Очень удобно, когда у тебя в доме есть гардероб для зимней одежды, для тушков и всякого такого, который ты не можешь поставить в своей комнате, чтобы оно стояло здесь и никому не мешало. Вот у нас вторая спальня на втором этаже. Если говорить про высоту дома, первый этаж, высота первого этажа 2,80 метров, а второй этаж уже 2,5 метра. И здесь у нас имеется третья спальня.
Видео, которое мы сегодня вам снимаем, если говорить про размеры, он в ширину 8 метров, в длину 10 метров. Внутри 164 квадратных метра с маленькими хвостиками. Внутри находятся 4 спальные комнаты, большой зал, кухня, 2 санузла, гардероб на втором этаже, а также балкон, или же можно его дополнительно использовать как гардероб или же оранжерею. Дом мы строим под евроремонт. Это получается 90% работ будет закончено. Если говорить конкретно о работах, мы заливаем фундамент, засыпку, трамбовку заканчиваем. Потом ставим стены, межэтажное перекрытие, стены второго этажа, утепляем потолок, закрываем вам крышу, ветровые карнизы, водостоки, а также облицовку фасада полностью заканчиваем. Ставим пластиковые окна, ставим наружную бронированную дверь. Внутри дома будет закончена электромонтажные работы, будет закончена сантехническая система, поставлена сантехническая система. А также на стены поставим полностью гипсокартон, и поверх него первый слой шпаклевки будет закончен. На пол первого этажа будет утепленная стяжка, а сверху уже будет залит наливной пол. Мы еще, так как этот дом является двухэтажным, то мы еще закончим вам лестницу, металлическую лестницу, каркас металлической лестницы на второй этаж. Нормально кетіп бара жатырмын. Нормально кетіп бара жатырмын. Тақалғандай сияқты болып қалыппын да. Телефон звонит еткенде тақалып қалды да. Осы лестница бойынша айтсаңыз. Иә, баштан да, қайда? Вот на этом адресе находимся. Да, баштайрайым. Заканчиваем вам металлический каркас лестницы. И одним из самых главных факторов в домах является эта вентиляционная система. Мы вам поставим вентиляционную систему, да? Включая работы, включая материалы, доставка, инструменты, все. И самое главное, ответственность. Мы вам этот дом можем построить где-то в районе 3,5 миллионов сомов. Еще раз напоминаю, дом 164 квадратных метра под евроремонт обойдется в данное время в районе 3,5 миллионов сомов. А точная сумма будет выяснена только после того, как мы с вами сядем, согласуем высоту фундамента, высоту стен, с чем будем закрывать крышу, чем будем заканчивать облицовку фасада. Окна будут пластиковые, алюминиевые, белые, коричневые. Да? У каждого материала есть своя цена. В зависимости от вашего выбора цена может варьироваться вверх или же вниз. Чтобы вы четко понимали, что у вас останется 10% работы, это чистый косметический ремонт. Это поставить непосредственно сам ламинат, обои, натяжной потолок, внутренние межкомнатные двери и обшить лестницу, косметически обшить лестницу и поставить кафель в санузлах. А все остальное мы уже вам закончим и сдадим вам объект в течение 3 месяцев. Если вы тоже хотите построить быстро, энергоэффективный, устойчивый к землетрясениям дом, то мы к вашим услугам.
Саламатсыздар, урматтуу биздин кардарлар. Мен атым Бакырдинов Уларбек Пешенбекович, Адекс курулуш компаниясынын башкы директору. Биз азыр Бишкек шаарынын жанындагы Новопавловка конушуна келдик. Бул жерде болсо биз 2 кабаттуу 164 чарчы метрлик үй куруп жатабыз. Үйдү баштаганыбызга 20 күндүн тегереги болуп калды. 10 күндүн ичинде фундаментин куйдук. 10 күндүн ичинде балдар буюрса 2 этаж дубалын көтөрүштү да. Азыркы учурда чатыр иштери башталып жатат. Ал эми видеону толук көрсөңүз, биз үйдүн ичин силерге көрсөтүп тартып беребиз. Мынакей биз азыр үйдүн үстүнө крыльцосуна көтөрүлгөндө чаккан крыльцосу бар. Могул жерде крышасы чатыры жабылат. Анан ошол крыльцодон болсо биз негизги үйгө киребиз да. Үйгө киргенде демейдегидей эле бул жерде өзүнүн тамбуру бар. Чакан тамбур, ушул жерге электрощит жана бут чечүүчү немелер коюлат да, шкафчиктер коюлат. Тамбурдан биз үйдүн өзүнүн коридоруна киребиз, негизги коридорго. Ушул коридордон анан үйгө биз чачырап кетсек болот да. Бул жерде лестничный площадка болот, экинчи этажга көтөрүлгөнгө. Бул жер болсо кухнясы болот. Мисалы, өзүңүздөр көргөндөй кенен эле кухня, аябай чоң панорамный терезеси менен. Бул жерде болсо чатырды иштерин баштап атышат, балдар чатырга керектелчү стропилаларды көтөрүп жатышат. Кухнядан экинчи эшикче болот, наркы эски үйгө чыгып кеткенге. Жана ошондой эле конок тозуучу бөлмөсү. Конок тозуучу бөлмөсү боол комната болот. Өзүңүздөр көргөндөй мынакей кенен эле комната, үй 164 чарчы метр. Жана бул үйдү Улан деген байкебиз атасына салып берип аткан себептен атасы улуу киши биринчи этажда спальня болгону абзел да. Ошол себептен ата-энеге атайын биз биринчи этажга дагы уктоочу бөлмөсүн ылайыктап кеткенбиз. Жана санузел бар. Азыр санузелду көрсөтөйүн. Мынакей бул жерде санузел бар. Мынакей санузел. Анан ушул жерден дагы бир көрсөтүп кетчү нерсе, биз проектин такташып атканда башында бул санузелга биз өзүбүздүн бүт эле үйлөрүбүзгө чаккан терезеге камтып кетебиз. Бирок кээ бир учурда кардарлар болсо, жок, мага терезенин кереги жок дешет эле да. Бул кардарыбыз дагы жок, мага терезенин кереги жок деген. Бирок курулуш уже дубалдар туруп, чатыр башталып аткандан кайра жок, терезе керек болуп калат экен деген себептен анан монтип кайра оюшка туура келип жатат. Ошол себептен проектини такташып аткан моментте максимально мындай кунут коюп, архитектордун сунушун угуп туруп чечим чыгарганыңыз оң болот. Азыр болсо биз сиздерге экинчи этажды көрсөтүп беребиз. Биз азыр мына экинчи этаждын холлуна кирдик. Бул жерде болсо лестничный площадка болот. Ушул жерден адам көтөрүлгөндөн кийин анан коридорго же болбосо холлго чыгат да. Биз бисмилла дегенде эле оң жак бетибизде бул жерде экинчи санузел бар. Биринчи этажда дагы кенен санузел, экинчи этажда дагы кенен санузел бар. Жана ошол санузелдун жанында бул жерде өзүнчө мындайча айтканда балкон бар да. Бул жерде кааласаңыздар балкон кылсаңыздар болот, чоң панорамный терезеси менен турат. Кааласаңыздар гардероб катары колдоно берсе дагы болот. Төшөк жыйгыч же болсо гүл өстүргүч катары. Андан кийин болсо спальный комнаталар жөнүндө айтсак, уктоочу бөлмөлөр жөнүндө айтсак, бул жерде биринчи уктоочу бөлмө абдан кенен. Мынакей көрдүңүздөр, бул жерде балдар азыр чатыр иштерин баштап жатышат. Дубалдын бийиктери жөнүндө айтып кетсек, биринчи этаждыкы 2,80, экинчи этаждыкы болсо 2,5 метр. Бул жерде болсо гардероб бар, дагы бир гардероб. Бул дагы абдан ыңгайлуу болот. Эгерде сиздин үйүңүздө көп киши болсо, төшөк жыйганга же болсо кийимди, кышкы кийимдерди, жайкы кийимдерди койгонго да. Бул жерде болсо бизде экинчи уктоочу бөлмө, мынакей көрдүңүздөр, экинчи уктоочу бөлмө и ошондой эле үчүнчү уктоочу бөлмө бар бул жерде. Биз азыр сиздерге тартып берген үйдүн узун туурасын айтып кетсек, 8ге 10 болгон 164 чарчы метрлик үй. Бул үйдүн ичинде болсо 4 уктоочу бөлмө, чоң зал, кенен кухня, 2 санузел, ошондой эле бир гардероб жана
балкон бар. Ал балконду дагы кааласаңыз гардероб катары колдонсоңуз болот. Биз бул үйдү ушул деңгээлге чейин Кудай буйруса 20 күнүн ичинде жеттик. Буйруса кадарыбыз менен 3 айга 3 айдын ичинде тапшырып беребиз деп договор түзүлгөн. 3 айдын ичинде буйруса тапшырып беребиз. Эгер да сиз биз менен договор түзсөңүз, биз деле сиздикин ушундай сымал эле 3 айдын ичинде үйүңүздү тапшырып бергенге жетишебиз Кудай буйруса. Ал эми үйдүн баасы жөнүндө айтып кетсек, биз бул үйдү болсо под евро ремонт деген деңгээлге чейин алып жатабыз. Под евро ремонт деңгээли деген болсо, үйдүн 90% иши бүткөн болот да. Биз өзүбүз фундаментин куюп, материал работасын уюштуруп, ичин толтуруп, трамбовать этип, дубалдарын көтөрөбүз, межэтажный перекрытиясын коебуз, экинчи этаждын дубалын көтөрөбүз, чатырын жылуулайбыз, крышасын жабабыз, ветровой карниз, водосток, суу акчтардын баарын тең орнотобуз, үйдүн бетин атайын фасадный материал менен кооздоп беребиз, сырткы пластиковый терезелерин толугу менен коюп беребиз. Ошондой эле эшик кире бериштеги темир эшигин коюп беребиз. Үйдүн ичине киргенде болсо электромонтаж толугу менен коюлган болот. Точка, выключатель, заземление деген нерсенин баары тең коюлган болот да. Сантехнический системасы коюлган болот. Жана дубалдын бетине болсо гипсокартон чаптап, гипсокартондун үстүнөн биринчи слой шпаклевкасын тартып кетебиз. Ал эми биринчи этаждын полуна болсо жылууланган стяжка куюлат, стяжканын үстүнөн наливной пол куюп кетебиз. Жана лестницанын биринчи этаж менен экинчи этаждын ортосундагы лестницанын темир каркасын орнотуп беребиз дагы, вентиляционный система үйгө коюп беребиз. Ошондо үйдүн 90% жумушу бүткөн болот. Ушул нерсенин баарын материал, работа, доставка, балдардын тамак ашы, инструмент жана башка баардыгы баасы кирип суммага орто эсеп менен ушундай размердеги, ушундай проекттеги үйлөр азыркы күндө 3,5 миллион сомдун тегерегинде айланып жатат. Ал эми так сумманы аныкташ үчүн сиз менен отуруп алып, биз фундаменттин бийиктигин, дубалдын бийиктигин, крышаны эмне материалдан болот, фасад эмнеден кылабыз, терезе ак болобу, күрөң болобу такташыбыз керек да. Под евро ремонт деген деңгээл болсо 90% иш бүтөт. Дагы бир жолу баса белгилейм, сизде кийинки жумуштарыңыз болсо, бул таза ички косметикалык ремонт кылат. Бул ламинат төшөмөй, обои чаптамай, натяжной потолок, ички межкомнатный эшиктер жана санузулга кафель. 2 этаж болсо, жогорку үйдөгүдөй, 2 этаж болсо анда лестницанын сырткы обшивкасы калат. Ошол себептен эгерде сиз жакын арада үй салып, үйгө кирем деп пландап жаткан болсоңуз, кайрылыңыз. Биз сизге ушундай сымал, жер титирөөгө бекем бат курулган, кышкысын жылуу болгон үйдү 3 ай ичинде салып аткөрүп беребиз.